Мага жаз айлары жагат. Анткени мен 21 мартта төрөлгөм деген Назгүл Токтокунова жаз келер менен кыймылдап иштегим келип калат дейт. Алдыда бетке айткан ачык мүнөзгө ээ сары чачтуу кыздын маегин сунуштайбыз. Жаз келгенде ушу буга чейин жөн эле жата бергенди кааласам, жаз келгенде мындай бир кыймыл аракет көрүп баштайм, бирдемеле кылгым келе берет. Өзүм чынында 1.5-2 жылдай иштеке кылбай эле үйдө жаттым. Интервью бергенде деле айтып кеттим эле, аябай толуп да кеткем, эчтекеге көңүлүм жок болуп чыгармачылыкты бир аз таштап койдум эле. Азырынча жазга кам көргөнүм эмес негизи эле. Стилимди биртке алмаштырып көрөйүн деп атам. Келбетимди, ырларымды. Мен билбейм кандай болот, элге жагабы жакпайбы, бирок биртке өзүмдү дагы биртке алмаштырып көрөйүн образдарымды деп ойлонуп жүрөм. Мурда Великий дворник деген топто иштеп жүргөндө дагы мисалы чачымды эле гана алсак, кызыл, жашыл, кара, көккө чейин боеп жүрчүмүн. Бир кыска алып салып, бир кайра узартып, ошо негизи эле өзгөрүп турган жагат. Жакын арада көрөт болушуңуз керек. Ырларымды угуп көрсөм көпчүлүгүндө чойлат экенмин. Бирок бул менин образым эмес деген ырчы, ошондуктан шоу-бизнестегилер мени назик деп ойлошот. Бирок мен шок кызмын дейт. Өзүм билегенди жакшы көрөм. Жашоодо да аябай мындай кандай десем кыймылга мындай жакынмын. Организатордук жактан да аябай жакшы көрөм, ошондой уюштуруучу бирдемелерге уламанын. Ошон үчүн бир жарым жылдан бери ойлонуп баштадым окшойт. Өзүмдүн шоу бизнесте образым аябай эле мындай чоюлам. Бирок бул меники эмес. Ошон үчүн мага биртке мындай өзүмө жакыныраак образды таап көрөйүн деп атам. Ырдаган ырларым деле мисалы көбүнчө ырларым айтып келчү эмес белем, мындай туруп эле мындай жаралып калган да, же мындай мыңырдырдап көрсөң дебелер да ачылып, мисалы өзүм отуруп жазган ырлардан ачууга алдырба. Негизи эле көп эле ырларымды өзүм жазам, бирок мага жаккан ырлар, вот ошол стиль мага жакыныраак. Ачууга алдырбаган урушпай, баары бир баш ийебиз турмушка, пайда жок андан болду на жалган. Ачууга алдырбаган урушпай, баары бир баш ийебиз турмушка, пайда жок андан болду на жалган, болду на жалган. Андан тышкары мага клубный ырлар көп чыгат, R&B стилдер ырлар көп чыгат. Ошо эки направлениянын мындай бир алып кеткенге аракет кылам да. Мисалы айрым бир ырларда мага жаккан стиль менен чыксам, чачымды кызылга боеймби, көккө боеймби, кыргызча ырларда эми андай стиль менен чыккан туура эмес болуп калат. Атактуулукка умтулбаган каарманыбыз келечекте жаш таланттарга колдоо көрсөтүп, продюсерлик борбор атсам дейт. Көбү ушу шоу бизнесте болсом, ырдасам, ушу мен популярдуу болсом дейт го, бирок бунун дагы башка жери да бар да, мисалы кыздарга кыйын эле болот. Ар кандай сунуштар болот, ар кандай кандай десем азгырыктар көп шоу бизнесте. Ошон үчүн ошо өзүмдүн мектебимди ачкым келгени ошол да, мындай жаш муундарга бир туура тарбия көрсөтүп, кыздарды көрсө эле көп ойлойт да, баары эле сатылат, баары эле ушундай го шоу бизнес биртке деги андай деле сунуштар болгон, бирок мындай эми ар кандай там машина алып берем, үй алып берем, эмне деген гана сунуштар болбойт. Кыздардыкы не только шоу бизнесте, бул негизи эле ушундай го, мындай жашоодо деле андай көп кездешет, моделдердин арасында деле андай көп. Чынында аябай мурда тарынчумун, эми ушул улуу байкелер же там тааныштарым болсо деле ушинтип да айтышабы депчи. Бирок азырынча негизи эле өзүм тарынчакмын да. Анан бир жолу бир досума таарынып баратып, машинадан бир ажы сүйлөп атыптыр да, бир жакшы кеп угуп калдым. Жаман сүйлөгөн киши өзү жаман, жаман кылган киши өзү жаман депчи. Анан ошондо да аябай ойлонуп калгам да, жакшы кылсаң да өзүңө, жаман кылсаң да өзүңө. Анан ошон үчүн эми болгон кишинин деңгээли дээри ошондой болсо өзүн ошондой алып барат. Аябай таарынчакмын деп калдыңыз. Анан жигитиңиз менен буга ортодо пикир келишпестиктер болуп кетсе, кимиңиздер биринчи барып кечирим суроого аракет кыласыздар? Негизи элечи мен мындай ар бир жылдар өтөт, ар бир күндөр өткөн сайын адам киши мындай жаңы өзүнө бир ачылыштарды ачып турат экен да. Мен акыркы учурда негизи эле өзүмдүн жеке жашоом тууралуу эчтеке жазгым да келбей калды, айткым да келбей калды. Бул негизи эле жеке жашоо деген жөндөн жөн эле жеке жашоо деп айтылыптыр да. Азыр инстаграмдан да аябай көп талкуулар жүрүп атат, эмнеге сүрөт чыгарбай калдыңар. Баары жакшы, меники
бизде деле баары жакшы, негизи эле ушундан бирке алысыраак болгум келип атат да. Күйөөгө тийгенде буйруса албетте силер билесиңер биринчиден болуп, элдерге деле айтам, мындай жакшылыктарды. Мен негизи эле өзүм ушундай кишимин, жаман болсом да чекемде жазылып турат, жакшы болсом да бүт мындай катынып анан ушинтип жүргөн киши эмесмин да. Ошон үчүн эми буйруса болгондо баары жакшы болом. Күйөөгө тийип эметкенде баарыңар билесиңер, азырынча ушу жеке жашоом жөнүндө мындай иштеке айткым келбей жүрөт. Бага концертте элдин кол чабуулары сиздер үчүн аябай энергия берет деп ойлойм да. А бирок кол чаппай койгон учурда ыңгайсыз абалда калган учурлар болду беле? Мисалы вот Ошко концерт менен барып келдик Омарлар менен. Чынында эле Бишкекке караганда ошо жактын аудиториясы мага көбүрөөк жакты да. Бишкекте мисалы эч кимди тарынтып албайм, бирок концертте выступать этип атсаң деле вот карап турушкан. Чын эле. Анан иптей өзүң жаман болуп кетесиң го, булар эмне менен күтөдө, шпагатка секирип атырайынбы же эмне кылайын деп. Бирок чынында эле ошондой концерттерде выступать этип атсаң да баары мындай эле беттер үчүн. Ошон үчүн мага чын айтканда ошо Ошто выступать эткен көбүрөөк жакты аякта. Эл да жылуу тосуп алат экен. Албетте ар бир чыгармачылык адамга ошо эң эле баалуу ошо элдин эмоциясы болуш керек, эмоциясы ошо кол чабып колдоп турганы. Анткени мен өзүм үчүн жазабайм да мен чынында эле мындай мага жагат, мен ушундаймын деп эле чыга бергенде албетте элди да карайсың, элге жагып атасыңбы, жаккан жоксуңбу, вообще эмне деп ойлоп атышат. А мен ошол жактардан да аябай мындай зацикленныймын да. Мисалы билем, бул негизи туура эмес, даже бир жерде чыгып выступать этип атып дагы ойлоп турам да. Кандай көрүнүп атат болдум экен, кийетем кандай эметип атат, эмне деп ушинтип өзүм чынында көп жей берем. Мына бир жарым жыл үйдө отуруп калдым деп атпайсызбы? Анан ушул үйдө отурганда бош убактыңызды кайда жумшадыңыз? Кандай текке текке кетпейт үйдө отурган убакыт. Ата энеңе жакыныраак болосуң, сиңдилериң менен ойнойм, кандай десем өзүмдүн жан дүйнөм бирке кеңейе баштадыбы же билбейм. Анализ кылып да туруш керек да көп учурлардачы. Мисалы жөн эле мындай по течению кете берсең кете бересиң, бирок кандай десем үйдө отурганда көп нерселерди мындай кандай десем взвешивать этип баштадым. Эмне туура, эмне туура эмес, кайсы жерден туура кылгам. Анан мага чынында эле үйдө отурган күндөрүм аябай эле жардам берди окшойт. Келиңизде маегибизди Аа тамгасынын алкагында куралы. Мен сизге жалаң Аа тамгасынан башталган сөздөрдү, суроолорду узатышым мүмкүн. Сиз ошоларга жооп бересиз. Анда алгачкы суроом Аа тамгасынан келген, бул апа. Апам, мен негизи өзүмдүн мүнөзүмдү көбүнчө эркек мүнөз деп коебу, ошого жакыныраакмын да негизи мындай. Чынында кайсы крем менен колдонуп, анан азыр эмне тренд, эмне мода болуп аткандарын деле көп. Негизи эле ошондон алысыраак болчумун. Азыр көбүрөөк кыздарга аралашып уже билип баштадым, бул кремдин мунусу бар экен. Негизи эле андан алысыраак болчумун. Кичинекей кезимде эле байкелерим менен өскөн, эркек балдар менен көп өсчүмүн. А менин апам накта кыз да, мындай өзүн алып жүрүшү, мындай сөөкө шакектерди аябай жакшы көрөт, көйнөктөрдү жакшы көрөт, маникюр, педикюр өзүн аябай карайт, баанияларга барып. Мен андайга чыныгы эле жокмун да. Апам да көп урушуп калат, ай тырмагын кетесиң карачы, барып жасатып алсаң болот. Негизи эле ошондон бирке алысыраакмын. А апамды вот именно ошол мындай сапаттары аябай мындай накта накта мындай аял зат десем ушинтип туура болобу? Ошого аябай мындай өзүн карайт, өзүн аябай жакшы карайт, көйнөктөргө жакын. Негизи эле мурда кичинекей кезимде ушу апам алып берчи көйнөктөрдүн баарын, мондай кий, тигиндей кий деп. Ошон үчүн апаман аябай жакшы эле пример алам. Негизи эле ошо 9 ай апам, мамам мени ичинде бала деп көтөрүп жүрүптүр. 9 ай УЗИ дагы бала деп айтыптыр, там признактары да бала деп жүрүп, анан тара деп мен чыгып калгам. Ошон үчүн көп жерден мүнөзүм дагы эркек баланыкына окшошуп кетет окшойт. Ошон үчүн мындай мамама окшошконго аракет кылам. Билбейм канчалык окшошом, бирок аракет кылам да бирке. Мындай чоюлуп көп урушат, сен интервью бергенде эле күлөсүң, кечке эле күлө бересиң, эми өзүм ушундай болсом эмне кылайын деп. Ошон үчүн азыр бирке чоюлуп отурбайм. Албетте атаңыз жөнүндө дагы айта кетсеңиз, анткени буга дагы Аа тамгасы келип жатат. Атам жөнүндө атам эмесем папам деп эле айта берейинчи, а то атам десем иптейм башкача болуп кетип атат кулагыма. Папам, мен папамды негизи эле ошо идеалдуу деп ойлойм.
Жөнөлө бир чабандын баласы болчу. Атам бүт бар айылда, бияка келип азыр 3 образованиесу бар. Өзү архитектор, юрист, анан дагы мындай окуганды токтотпойт. Возрастына мисалы буйрус 60га деле келип атат. Окуганды жакшы көрөт, көп мындай мисалы үйдөн биз көк жарда жашайбыз. Үйдөн жумушуна чейин жөө басат, кассиге чейин күндө таң атпай туруп, водителин жиберет мисалы. Жумасына 2 жолу футбол ойнойт, бассейнге барат. Кандай десем эми, чынында эле идеалымды. Бүт барын вот азыр эмне бар болсо, ошонун барын өзү кылган. Биз кичинекей кезинде кезибизде 4 жумушта иштечи, бир жерде кароолчу болуп, тияктан мугалим болуп, бияка чуркап не гана кылчу эмес, вагондорду выгружать этип эми бүт эле неметчи да, бизди мындай кем бирдемеден кем болуп калбасын деп. Анан мындай канча кыйын эми жашообузда ар кандай нерселер болуп атты, кандай кыйын болбосун, эч качан мындай сынып же өзүн ошону көрсөтүп кыйналып атканы эч качан көрсөтүш эмес. Ошон үчүн менин жашоомдо вот атам бар үчүн баары мындай стабилдүү да, все стабильно, все хорошо и баары жакшы да. Шаардык кыз болгонуңуз менен айыл жергесинде эле өстүңүз болуш керек деп ойлойм да. Айылыңыз жөнүндө айтып бербейсизби? Эми айыл дейин десем, биз көк жарга көчүп кеткенде эми азыр бирткенде шаарга жакындап баратпайбызбы? Анда кадимкидей эле айыл болчу, бир маршрутка жүрчү, бир магазин бар болчу, анан жөөдө көп жүрчүбүз. Бирок андан тышкары 5-6 класска чейин Нарынга да көп барчумун. Нарында маамдын бир тууган эжеси жашайт. Ошо балдар чогулуп алып, ошо үйүндө баарыбыз чогулуп аякта болчубуз. Ат башыга көп барчубуз. 1 май, ача кайыңды, баш кайыңды, болгону эле айылдын баарын кыдырып, анан жайлоого көп барчубуз. Жайлоону аябай жакшы көрчүмүн. Анан чоңойгондон кийин, чоңоюп баштаганда аллергия пайда болду меники. Анан ошо аллергиядан кийин эле барбай калдым. Чынында айылга барбаганыма көп эле жыл болуп калды. Буюрса быйыл дагы жайлоого барып келейин, ошо ат башыга барып келейин деп атам. Кымыз ичип, биртке эс алып, биртке убакыт өткөн сайын кан тартып баштайт окшойт. Ошо айылга жакыныраак болуп атам. Ошо мындай тынчыраак эс алууну каалап. Адистик кесибиңиз боюнча сурагым келип турат. Быйыл эле бүттүм. 20-сында диплом защита кылдым. БГУ-нун экономический факультетин бүгүн бүтүрдүм. Финансы кредит адисим. Ошол быйыл эле защита берип, чынында могу шоу бизнес менен аралашып жүрүп, биртке алыстап кеттирмин окууданчы. Анан дипломуна защита бергенде, чынында сахнага чыкканда мынтип толкунданган эмесмин да. Защитама барып алып, калчылдап өзүмдүн специмди берип атканда, окуп аткан нерсемди окуй албайм, мындай буга чейин шаар окуп эми окуганды билем дейм, кантип билбей коеюн. Калчылдап титиреп комиссиянын маңдайымда турса окуй албай кайра өзүмдү мындай токтотуп, чынында аябай толкундандым. Анан дипломкамда ойлоп аткан бир валерьянка ичип алсам бы, барып калчылдап жыгылып калбайын депчи. Бирок жакшы бердим, дипломкамды да 5-ке тапшырдым. Мурда эле бүтмөкмүн, бирок шоу бизнеске аралашып кетем, ар кайсы организацияларга аралашып кетем, анан буну эмне кылмак элем деп да жүрдүм. Мен эми мага жаккан нерсе башка деп, анан бирок ата энем кой башка профессияны да билип алыш керек деп атып, азыр ата энеме чоң рахматымды эле айтып атам. Ушу туура эле кылып турмун бүтүп алганыма депчи. Ким десе бул ырчы дебичи. Бизге бөлүнгөн убакыт дагы аягына келип жетти. Сизге эркин микрофон берели, өзүңүздүн айта турган ойлоруңуз, сөздөрүңүз болсо айтсаңыз болот. Чынында айтчу оюм деле жок. Ар бир сөз жөнүндө сүйлөп атып, айтчу оюмдун баарын айтып кеттим окшойт. Супер KG порталына чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Дүйнөдө баардыгы тынч болсун. Азыр ар кайсы согуштарды көрүп, особенно фейсбукта отуруп, жумалап уктабай чыгам. Бирөө басып алып эле каяктагынын баары түшүмө кирет. Ошон үчүн эң негизгиси тынччылык болсун. Эч качан ач көз болбойлу. Ичибиз тар болбосун, пейилибиз кененирээк болсун. Ушу ар бир кишинин ушу пейили кенен болсо баары өзгөрөт го дейм. Ошол. Рахмат сизге да жүрүңүз. Жактуу маек сизге. Бузулдап бергенимде болмуш. Мамам дагы ошо кошу керек, эгер начан нормально сүйлөп баштайсың.